Адам пенде жиренеге таазим эт. Мындай аталыштагы китеп белгилүү акын жана журналист Конституциялык соттун мурдагы судьясы Жедигер Саалаевдин калемине таандык. Бүгүн Жусуп Ала Сагынатындагы Кыргыз Улуттук Университетинде чыгармачылыгына арналган иш-чара уюштурулуп, китептин бет ачары өттү. Жедигер Саалаев өзү ушул Улуттук Университетти бүткөн, бүтүрүүчү катары ушул университетте иштеп көп жыл эмгеги сиңирген инсан катары bizim üniversitenin belirli fakülteti, azır insan olup kalan şu jurnalistika fakültetinin tüptüğü çoğun salım koşkun. Şunun var, neyse kalıp biz Ağışı'ya ardaktı profesör namın bergömüz okumuşları genç çeçiminin. Anan da bir belgeleye gitti durun üniversite, bizim üniversite için öte kuanıştı üniversite bu işi buyursa birinci sentyavradan başlap üniversiteye kaytıp gelip, işte pedagogikalık işin bular tümün altında turat. İş-чарага белгилүү окумуштуулар, тарыхчылар, маданият ишмерлери, журналисттер, саналаштары катышты. Эки чыгарма тең окурмандар арасында аябай мыкты пикирлерди жаратып, мындай бир сүйүктүү чыгармаларга айланды. Жедигер экөөбүз курсташ болобуз. Биринчи курстан баштап бир бөлмөдө жатып чогуганбыз. Жедигер алгачкы жазган ырларын мага окутар эле, мен алгачкы жазган аңгемелеримди жедигерге окутар эле, ушинтип биз çoğu çoğuygon dostlardan bolabız. Жедигер Ибраимович бул кыргыз поэзиясында дагы, журналистикада дагы, сот тармагында дагы өзүнүн баранды салымын кошкон, изин калтырган инсан. Ал акын катары кыргыз поэзиясынын белгилүү бир бийиктигине жетип, жогорку чекитине жетти. Журналист катары дагы ошондой эле бир апогейине жетти. Себеби өкмөттүн bizim ülkenin номер биринчи gazetesi болгон Кыргызстан газетасында эки жолу башкы редактор болуп эмгектенди. Жедигер Саалаев 62 жашта, 2 жыл мурда Манас дух поэтикалык китеби жарык көргөн. Ал Улуттук Жазуучулар Союзунун жана Эл аралык Ысык Көл форумунун чечими менен 2020 жылдын мыкты китеби деп табылган. Мындан сырткары Жүрөлгө, Башат, Аргасыздык ырлары сыяктуу бир катар ыр жыйнактарынын Бактыөлөттүн жазы илимий публистикалык китебинин пьеса, очерк, илимий жана көркөм публистикалык макалалардын автору. Былтыр эле чыккан негизи. Анан бет ачары ичине кечип калды. Бул китеп негизинен азыркы ааламдашуу чурундагы көп көйгөйлөрдүн бирине арналган экология жеренебизди таза сактайлы деген ошол жеренеге биздин ата бабабыздын мамилеси, кыргыздардын мамилеси эр төштүк эпосундагы биздин эр төштүктүн образы аркылуу көрсөтүлгөн. Бул жерде көп параллель жүргүзүлгөн линиялар бар. Анандан тышкары бул китепте жалгыз эле бул поэмадан тышкары башка дагы поэмалар, термелер, балладалар анан көп ырлар топтолгон. Жедигер Саалаевдин калемине таанык бир катар ырларына убон чыгарылган. Чыгармачыл кечесинде белгилүү артисттердин аткаруусунда жаңырды. Рахат Жаныбекова, Эсентура Быкеев, Алатоо 24.